Ассалому алейкум, жердештер, амансыздарбы, туугандар? Мынакей, бул эски базардын, 90 аштанын үйүнүн ылдыйдагы мусор төккөн жерди келип, полный тазалап, күйгүзүп атабыз. Күйүп бүткөндөн кийин трактор менен күлдөрүнү көмүп, бул жерди тегиздеп, жол кылып, иретке келтирип коебуз. Мусор төкпөйсүздөр, мындан кийин мусор төгүлбөйт бул жерге. Айылдын айланасыга дагы, өйдө жагы, батыш жагы, чыгыш жагы, ылдый жагы, эч жерге төгүлбөйт. Кашкадан барганда границага жакын жерде сайды мен кечээ сүрөткө тартып, местоположение таштап, видео кылып таштаганмын. Ошол адрес боюнча барып мусорду төгөсүздөр. Башка жака мусор төккөндөр болсо, кудай кааласа, кечээги зарташчы баланы участковыйго өткөрүп бергендей кылып, участковыйго өткөрүп берип, штрафын салдырып, мыйзам чегинде жоопкерчиликке тартканга даярбыз. Тазалык ыймандан дейт. Тазалык сактайлы, ыйманыбызды бекем кылайлы. Элге пайдабыз тийсе тийсин, зыяныбыз тийбесин, туугандар. Ушул кайрылуу. Кудай кааласа, тазалык өзүбүздөн баштайбыз.